Саламатсыздарбы, биздин каналдын көрүүчүлөрү жана биздин атайын күтүп көргөн көрүүчүлөрүбүз, кардарларыбыз! Бүгүнкү, азыр кечки саат 8. Бүгүнкү күнгө үчүнчү кетирип аткан себебибиз болчу. Анан анча мынча, мисалы, канча төшөк, канча сом болду деп сурап каласыздар го. Бул арабанга кетип атат. Караңыздар, мындай караганда баардыгы таза. 16 жер төшөк, жок, 18 жер төшөк, 24 подушка, сегиз бамбук, сегиз шешеп төшөгү бар. Мына, сегиз шеше бар сыртына. Баардыгы болуп 102 000 сом болду баардыгы болуп. Анан мындай арзан нерсе болгон жок, баардыгы таза болду, мына көрсөңүздөр. Анан бул төшөктөргө азыр ошо жанагы матрас, көрпөлөрүбүз бар го, баягы пахтадан жасалган, ошодон бир комплект кошулат. Баардыгы болуп ошо 102 000 сом болду. Мына көрсөңүздөр, аябай сонун кооз. Бир комплекти Мадонна, төрт төшөк, алты төшөк, 12 подушка, төрт кыжым тазадан, төрт мраморный лазер төшөктөн, төртөөсү таза мындай 3D төшөктөн, өзүнүн эт төшөгү. Мына көрсөңүздөр, под цвет болуп тигилген. Анан төшөгүңүздөрдүн канчалык жакшынакай болсо деле, мисалы, пахтасын жакшы салдырып, жакшы кабытып, ушундай жакшына жыйсаңыздар, анан жакшы болот. Эгерде төшөгүңүздөр миң жакшы болуп деле, пахтасы жаман салынып, жыйганда дагы эптемей кылып жыйып койсоңуздар, миң кымбат таза төшөк алсаңыздар деле начар көрүнөт. Ошон үчүн арзан төшөк алсаңыздар дагы, жакшы пахта салдырып, жакшы кабытып, жакшы жыйганга аракет кылыңыздар. Анан бизге сепке заказ берерде эртерээк заказ бериңиздер. Телефондон дагы заказ берсеңиздер болот. Анан дагы айта кетчү нерсе, менин WhatsApp номерим убактылуу иштебей жатат. 2-3 күндөн кийин ачыла турган болуп атат. Ошон үчүн мен 778 09 75 19 номерине WhatsAppка жазасыздар, бирок мурунку эле номериме звонок кылып сүйлөшсөңүздөр болот.